Каракол шары Кымыш өлкөлөрүнүн маданий борбору болду. Экинчи январь күнү министр Азамат Жаманкуловтун катышуусунда маданий борбордун эстафетасы Каракол шаарынын мэри Эрмат Жумаевке тапшырылган. Мындай макам менен эми Каракол шаары 2022 жылы КМШ мамлекеттеринин маданий борбору катары өзүнүн бай тарыхын таанытат. Расмий түрдө 2022 жыл Каракол шаары КМШ мамлекеттеринин маданий борбору. Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлиги комплекстүү иш-чаралар планын Каракол шаарынын мэриясы менен биргеликте алып барат. Эстафетаны кабыл алуу концерттик программа менен коштолуп, коомчулук тарабынан жылуу кабыл алынган. Белгилей кетсек, шериктештиктин маданий борбору эл аралык программасы КМШ өлкөлөрүнүн ортосунда 2011 жылдан бери ишке ашып келе жатат. Аны алуу үчүн мүчө мамлекеттер жыл сайын талапкер катары өз шаарларын сунуштап, өлкө башчылар жыйынында чечим кабыл алынат. Былтыр бул макамды Тажикстандын Душанбе шаары алган. Негизги максат шериктеш мамлекеттердин ар бир шаарынын тегиз өнүгүшүнө шарт түзүү. Бул мүмкүнчүлүк менен маданий борбор болгон шаар өзүнүн бай тарыхын жана өзгөчө маданиятын толук ачып берүүгө жана коомдун көңүлүн алардын эбегейсиз бай мурастарына бурууга жардам берет. КМШ мамлекеттеринин маданий борбору.